Саламатсыздарбы! Мен Бекташева Айтурган. Кыздар сүйлөсүн медиа порталынын сүйүктүү көрүүчүлөрү. Өзгөн кыздар федерациясынын вице президенти Кимсанова Алисанын атасы менен бүгүн маек. Саламатсызбы? Өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз. Саламатчылык. Мен Мукушев Жыргалбек, Ош областынын Өзгөн районунун Мырзакалдын тургуну болом. Улуттук кыздар федерациясына кызыңыз кошулган жана бул проекттен билим алып жатканына көз карашыңыз кандай? Менин көз карашым жакшы. Биз үй бүлөбүз менен колдойбуз. Жана ошондой эле Кыргызстан Улуттук кыздар федерациясы тарабынан бизде Сары Челекте 7 күндүк лагерь болуп өттү. Ал жерге барып Алиса да катышып келди. Жана бул жака келгенден кийин кызыңыздан кандай өзгөрүүлөрдү байкадыңыз? Ал жака барып келгенден кийин жакшы өзгөрүүлөр болду, жакшы тажрыйба алып, жакшы нерселерге жетишип келиптир. Сертификат алып келди ал жерден. Ошол кыздарды колдогон ошол ага эжелерине чоң ыраазычылык билдирем. Сизге дагы чоң рахмат. Аталар кыздарды колдойт. Сиздер менен мен, Бекташева Айтурган, болуп кеттим. Сиздерге жагымдуу маанай каалаймын.